А мен 40та, жашым 40та. Төрт балам бар, эки кызым бар. Бир эки балам өлгөн ол жерде. Анан биз ана жакта өзүбүздүн памырыбызда акыбалыбыз көп карап болду да, суук болду, кыйынчылык болду, оорубуз көбүнчө сууктан болду. Анан Ооганистан жакка да бара албай, анан ушул жакка баана менен эми бир Кудайдын насиби менен келип калдык. Азыр да бучалар жакшы карап жатат, дуктуру да, мындай тууган уругубуз да жакшы карап, жакшы тарбиялап отурат. Эми биз да жакшы күндөн күнгө пеш болуп келе жатабыз. Мана мында сизди атыңыз? Гүлза. Гүлза эжебиз, мана бул Айнура. Айнура, булар келди. Рахмат бизге, азар жапа рахмат силерге, бизге кабар алып келгениңерге. Шулар ошондой калыптыр, ошол памылда, суукта, кыйынчылыкта деп силердин ар дайым жардамыңар тийип турат. Ого азар жапа рахмат. Биз эми ушунда келип калдык, эми оягынан да, буягынан да кабар алып тураттар. Чоң рахмат силерге, биз чоң рахмат айтабыз, сиз атайын такилип, ташпиш тартып ушунда келгениңизге. Атыңызды айтып коюңузчу. Атым Карамат. Азыр эмнеңиз ооруп келди? Азыр мана ушу ашказаным да ооруйт, калчытым да ооруйт, ичимде каным да жок экен, каным да сап кургаптыр. Ошол үчүн келдим элем, эми жакшы эле болдум да. Эми сизге рахмат. Эми ошончо сүйлөп койсом болот анан. Макул, болуптур.